Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн 17-сентябрь, Жалал Абад областы, Жалал Абад мал базарындабыз, туугандар. Мынакей, машина, мал базардагы ушунчалык машина көп, туугандар, карагыла. Бияктан келип атат дагы ушунча машина, мынчалык машина толгонун көрбөдүм эле базаргачы. О, наркы кой базар жак жөн эле кайнап калса керек. Кудай кааласа, азыр ат базардан, жылкы базардан тартып баштайбыз, туугандар. Менин булу канча дейт? Мынакей, канча деди экен ушул сары бээ? 110 000 сомго сатылыптыр. Кулун баккан бекен, бирок ушундай бекен экен, кулун баккан бекен. Желиндер балбырап турат го. Кулун баккан эмеспи? Анда боозбу? Анда кандай болуп калат? Желини көрүнбөйт экен да, азыр көрүнөт желини. Ортосунан кел. 110 000 сомго кетти ушул сары бээ. Азыр 91 000 сомго соода болуп атат да, 91 000 сом. Бул бээнин эгеси азыр 93 000 сом бер дейт. Бээ жаны чаканыраак экен. Эмне соода болуп атат? Тура келсе, балдар. Рас, гитпей менен айтат. Жок, э. Канчага, э? Э, ноктоң бар экен го. Канчага? 93кө. 93кө болду, бая берем деген. Болду, мынакей. 93 000 сомго уже бар экен, үзүлүп атат. Жибин кошуп бересиң деп атат эгеси. Я, ака, жүп 100 сом турат, э, болду, өзүңүз алып алыңчы. Мынакей, болду. 93 000 сомго сатылды сары бээ. 93кө сатылды, аке. Сары бээ? Кел, досум той кылып атты дейт, соода кылган адам. А, сыргак сал дейт го, сыргак сал дейт. Сыргак сал, мынакей. Сыргак сал, сыргак. Эй, интернет жылдызы. Сыргак бай. Тебелетиңе сыргак, э. Муат канча болду, ака? 90 000. 90 000 деп атасызбы? 100 000 деп атасыз, э? Ушул бээни жантөрө соодалашып атат азыр. 108 000 сом сурап атат. Сур коёндун линиясы дейт. 108 000 сомго сурап атат. Ошо болсо деме, бер. Я, скат. Эй. Жок, шансты айтсаң, айттың го, сен аны айтпашың керек. 15 деп турушуң керек. Бер эми 10 дегенден кийин 9 бер. Мен өзүмчө келдим. 110го ал деди эле, 108 бердим. Азыр энчи кылып ал деп эле айтып атат турам. Ооба. Энчи кылып ал деп атат. Энчиге го. Энчиге деп атат. Мен деле энчиге алып, жок. Өтүп кетейин, мен көрүнбөй эле коеюн. Көрүнүп коериң де. Энчи кылсаң бер. Жок, ала бер, бер, жок. Эй, миле. Бул тургу сен. Сен ады 10го ал дебешиң керек эле. Дегенде экисине түшүп берем. Сойгонду эле 115ке алып коетун семиз экен. Жантөрө эми кыйын болот. Бир жагынан болсо, бир жагынан чыгарат да. Мынакей. Мындай бээлер өзү 110, 115ке сатылып атат. Жантөрөгө 110го берем дептир, таанышсың, укамсың деп. Эко кандай ака ука билбейм, бирок. Сага 110го берейин деген экен, мына 108ге сурап атат азыр. Мынакей, молодец, жантара, 108 000 сом. Андан кичинекей, биздики сал кичинерээк. Биздикин мынакей 100 000ге сурады алыпсатар. Башка бирөөлөр 103кө сурады ушул бээни. Анан могуну мынакей азыр семиз да, сойсо дагы болот мунучу. И сур коён дейт, бул чоңдугуна кызыгып атат азыр жантөрө. Көкүрөк башы жакшы экен, арка жагы сал көнөгүрөөк экен, бирок боло берет. Ооба, энчик экен. Ыраазы болуп. Я азыр эле каяка сатасың, болду. Энчиге болсо сатып коер экен, жашын. Кардарың айтпа берге. Апкадардан алып кардарың айтпа. Айтпа. Айтпа барда. Энчиге болсо алып коер экен. Айтканыңа сатасызбы? Айтканда эмес, мен Алда жеткизет да берги. Атыңыз кимден ака? Нурлан ака. Жаман сурадым, ака. Эмнеге жаман болсун? Жакшыбы? Же. Ыраазысызбы? Ошого болсо ал. Жок, ака. Ыраазысызбы? Ыраазымын, ал. Молодец, жантөрө, мынакей 110 000 сомго алды азыр ушунучу. Бою 1,55тен жогорудай да менимче, чоң экен. Анан варианты менен алды азыр, кайра өзүнүн үйүрүнө кетет бучу, ушундай деп атат, үйүрүнө кайра кошуп берем депчи. Дагы дальше өздөрүнчө маслихатташат. Азыр 110 000 сомго жантөрө бар экен үздү. Мынакей кабак баш жайында жаныбар. Мынакей, жантөрөгө бээ насип кылсын, саткан адамга пул насип кылсын. Эми жакшы нерсе экен деп тандап алды азыр базардан. Сатпайчы, базарды жазып жор ата. Атпайчы. Мен калсам, такыр ала турган ойдо жок эле келдим, көрүп жактырып калдым, суу коем дегенинденчи. Азыр мынакей, муну берем дагы, М банк болсо анан жашы 3 жаш, а? Иште болуп турду анда. Иште. Иште айтат. Өзүңүздөн чыккан. Өзүңүзгө алып барып кое бересиз, кудай кааласа, а? Болду, договордо уктук, айтып коеюн. Видеосу ям бар экен. Эй, ака, мындан карасаңыз, айткан бердим. Мен ыраазымын. Ыраазымын. Эркекче сойгон болсо эми 110го алат да мунчу. Кысыр семиз бээ экен азырчы. Ушундай бээлер 110, 115тен деле өйдө кетип аткан өзүчү. Мынакей линиясына кызыгып алды эми муну, кудай кааласа үйүргө кошот окшойт эми. Буну апаргандан кийин кетип жүрөт. Жок, үйүрүнө кошот экен, өзүнүн жерине. Мына жерде бени азыр 107ге алды атат. Аларман 106га сурап атты эле, азыр 500 сом кошту. 107ге болсо берем дейт. Аке, 500 сом сурап атабыз дейт. Содан көрөбүз, туугандар, азыр. Ака, баракан өзүң болду. Аке. 100 так. 7ге мына 500 сом кошо алып да кысталак. 106,5. Силер канчада атасың? 110до атабыз. Куттарым жок. Портерге чыгып мына урган да. Кысалак клиенттерге баш чечилип калды эле. Ака, бербейсизби муну? Берейин деп эле атам. Тур албай аткан болуп. Бирок жакшы эле чыкты эле да. Ушул бээ 94 000 сом болуптур. Көк бээ. 94 000 сом. Жерде сыргады экен, содан угулуп аткан экен кысталак. Менимче ушулар соода болуп атат окшойт. О, баягы эле касыратып атса болсо эле. Разы болсоң алдык эркекче менен. 2000 сом коюп берсең алдым. 1000 сом кымбат эмес, алыш керек, ас болот. Сат эркекче менен. Пайда чыккандан кийин сатпайсың эркекче менен. Ака, Сизге коюп берейин дедим, башкасына бербейм 60ка. Эй, сатсың экен. Мынакей, ушул атты 160ка берем дептир. 160 000 сом. Бою 1,65ке жакын, 60тан өйдө да. Сагабек байке соодан кылып атат мында. Салам. Каяка кетип калды Сыргабек? Мынакей, туугандар, ушул ат 158 000 сомго сатылды. 158 000 сомго мынакей Сыргабекке сатты мынакей. 158 000 сомго сатылды. Мынакей, но жазга кунан болот да, нову? Жазга кунан, 1,5 жаштар жазга кунан. Жазга кунан 54 000ге сатты, мынакей ушу акелерим сатты мынакей. Эко 54. Мынакей. Эко 54төн болдубу? 108 000 болду. 108 000 сом. Башка жок сатыла тургандары? Булар үрөң алышты, балдарына ошо кичине балдарына ат кылып беребиз деп алышты. Тайчактар. Кана, кана, кана. Вай, молодецтер. Ушу эки бала алыптыр да, а? А, молодец. А, бирөөсү бияктабы? Молодец, мынакей. Ат менен чоңоюп өткөндө, Кудай кааласа, мына жазга 2 жаш болот. Мына азыртан минсе болот мына жаш балдар. Бар болсо болот, ооба. Зор болуп тур, молодец балдар. Насип кылсын балдар. Мынакей, аты бардын намусу бар дейт го. Мынакей, намустуу жакшы жигиттерден болсун балдар дагы, мынакей, молодец. Экөө тең, бою дагы, жашы дагы бир экен аттардын. Балдардыгын билбедим ама. Кудай кааласа жакшы ат болуп насип болуп берсин. Өзбек туугандар алып тур, машалла. Акелер жакшы ат алып тур, кабак баш түкен амас. Телелери зор экен. Канча болду аке ат? 103 000 сом болду. Ой, 1,55 дегенде чыгып алат. 55тен деле өйдө го. Сын баш жайында экен амач. Келлеси жайында экен баарынан дагы, жомон. Чоң келле экен да. Жакшы ат экен жаныбар. Бир эки үч асы бар го менимче.